Баткен шаарында жеңиш күнүнө арналган иш-чара Улуу Ата мекендик согушта курман болгондордун эл эсине тургузулган эстеликке гүл чамбарларды коюу менен башталды. Жеңиш күнүнүн урматына өткөрүлгөн майрамдык иш-чаранын алкагында жыл сайын өтүп келген өлбөс полктун жүрүшүнө согушта курман болгон жана согуштан кийин көзү өтүп кеткен ардагер аталардын сүрөттөрүн уул кыз неберелери көтөрүп чыгышты. Бул менин атам Айтбаев Жалал 1919 жылы төрөлгөн, 2009 жылы өлкөдө кайткан согуштун ардагери. Атам менен сыймыктанабыз. Көп эрдиктери бар. Бул мененин мен келини боломун. 97 жашка чейин жашады, бардык өмүрүн ушу тынчтыкка арнады. Мындан ары заманыбыз тынч болсун, балдарыбыздын бактысы болсун, асманыбыз ачык, жергебизде тынчтык болсун деп тилейм. Бул мени эми бир тууган тагам болот, Сапаров Ормош Сапарович. 42 жылы Ош областынан биринчи жолу барып учкуч болгон. Баягы истребительде иштеп, ошо 42 жылдан 45 жылга чейин согуш, Берлинге чейин барган бул агам. Рахман тагы мына 87 жашында өттү. Ошо өткүчө өзүнүн башынан өткөн окуяларын, ошо согуштагы бүт болгон эмелерди айтып берчү эле отурганда эле. Баткен облусунда Улуу Ата мекендик согуштун ардагерлери калган эмес. Ал эми 100 жакын оруктун ардагерлери бар. Оруктун ардагерлери жеңиштин 78 жылдыгына Улуу Ата мекендик согуштун ардагерлеринин ордуна өлбөс полктун сап башында өтүштү. Бизди армияга жөнөтөм деп ойнотуп туруп, иштарынан приказ келип, кызыл билет берип, экинчи запас көрүп калтырды дагы. Биз чөйрөн колдо калып калдык. Кожай жадык, орок ордук, отко жордай жадык. Кантип турда иштеп жүрдүк. Жеңиш күнүнө карата оруктун ардагерлери жергиликтүү бийликтин камкордугуна алынып, аларга ар тараптуу колдоолор көрсөтүлдү. Ошондой эле бир жолку акчалай жардам берилди. 90 ардагери калган бүгүнкү күндө облус боюнча, анын ичинен экөөсү Баткен шаарында. Бүгүнкү иш-чарабызга ушул Баткен району менен Баткен шаарынын ардагерлери катышууда. Мамлекет тарабынан буларга өкмөттүн атайын токтомунун негизинде ар бир жыл сайын бир жолку 15 000 сомдон акчалай компенсация берилди. Белгилеп өтсөк, Баткен облусунан Улуу Ата мекендик согушка 20766 жоокер аттанышкан. Анын ичинен 14213 кайтпай калган. Ал эми улуу жеңишке жетип, өз мекенине кайткандар 6553 жоокер болгон. Баткен облусундагы акыркы ардагер өткөн жылы дүйнө салган. Улан Макканбаев, Адыл Орозалиев, ЛТР, Баткен облусу.